Туугандар, ассалому алейкум! Преображенский площадка келдик биз. Метро экинчи выходтан чыгып, торговый центрге кирдик элек. Эжебиздин дүкөнү бар экен. Бул жакта баардык кийимдер 1000 рубльден экен, туугандар. Мына караңыздарчы, эрте жазга, күзгө, жазга кийгени спортивка сыяктуу, куртка сыяктуу деп айтып койсок дагы боло берет. Могу футболканын баардыгы 400 рубльден экен. Качестволору аябай жакшы. Чынында кубанып турам ушундай магазин барлыгыначы. Ушундай болгон эже карындаштын кийимдери баардыгы 1000 рубльден экен. Бул шымдар дагы баардыгы 1000 рубль. Качествосу аябай сонун, туугандар. Ушунун баардыгы 1000 рубльден экен. 1000 рубль, 1000 рубль, 1000 рубль, 1000 рубль. Метронун жанында одеялдар бар экен, ушуга окшогон шейшептер бар экен, баардык нерселер бар экен. Иштөө убактылары 10дон кечки саат 9га чейин экен. Ушундай кроссовкалардын баардыгы 1000 рубльден экен эже карындаштарга. Мына номерлери, туугандар, номерлери мына.